Салам, достор! Мен сиздерге бүгүн дагы бир сонун бот жөнүндө маалымат берейин. Бул боттон акча чыгып атат. Катталуу үчүн биз стартты басабыз. Описанияда турат, достор, ошол мына менин каналга жайгаштырып койгом. Акча чыгып атат. Мына кечээ да чыккан, 23-февраль, бүгүн 24-февралга дагы түштү. Мынакей, менин номеримди көрүп атасыңар. Мен мына бот, «Напиваз бот» деп турат комментарийде, ошону дагы көрүп атасыңар. Акча чыгат. Бул жерде болсо уже мына «Заявка 15 рубль выплачено» деп турат. Проверка кылганбыз, акча түштү. Бул да болсо оюн ойноп акча табасыңар да негизинен. Мынакей, стартты басабыз дагы, биз сөзсүз түрдө капчаны теребиз бул жергечи. Мына жерге кандай капча чыкса, ошону теребиз. Күнүнө 500, 1000 рубль иштеп табаткандар да бар экен, эгерде туура жооп берсеңер суроолорго. 10 суроо берилет, ушул ар бир суроого 5 рубльдан төлөнүп берилет. 10 суроого тең жооп берсеңер, анда 50 рубль силерге автоматически берет. Ошону чыгарып алсаңар болот. Минимальный сумма чыгаруу үчүн 10 рубльден баштап чыгат. Ар бир реферал үчүн 1 рубльдан берет, эгерде рефералыңар ушул мына берилип аткан капчаны терсе: S9V. Мынакей, берилген капчаны терип туруп кетиребиз. Эки кошумча бесплатный попытка берилди оюн ойноо учуруна. Очко деп койсок да болот, жан деп койсок болот. Мына жерге «Играть» дегенди басып, мисалы, ойносоңор болот. Тез тез жооп бериш керек. Мен билбейм мунун суроосун. Что обычно едят американцы на день? Билбейм. Ушул суроолор кайра кайра деле келип калышы мүмкүн, ошондуктан жаттап алсаңар да болот. Бул жерде өздөрүнүн минутасы, секундасы бар. Ошол убакта тез тез жооп бериш керек, бүтүп калат да. Мен азыр ой келди эле, жооп берип атам. Мисалы, мынакей, 10 суроого жооп бергенден кийин эки суроого туура жооп бердиң дейт. Правильный ответтер бул жака чыгып калат. Мына жака чыгып, ушунун бир сыйра окуп, правильный ответтерин да жаттап иштесеңер дагы болот. Мисалы, мына «Правила» деген жерди ача турган болсом, бир суроого 15 секундтун ичинде жооп беришибиз керек экен да. Бул жерде силер биринчи катталганда эле үч жан берилет, мындайча айтканда. Ошол үч жанды пайдаланып, суроолорго жооп берсеңер болот. Андан тышкары досторуңарды чакырып, 1 рубльдан алсаңар болот. Аларга силерден эки жан подарка берилет. Андан сырткары ошол акча салып дагы кошумча оюндарга жан сатып алсаңар болот экен. Андан кийин бул жаныңарга өзүңөр туура жооп берсеңер, ар бир суроого 5 рубльдан берет экен. Беш суроо, 10 суроо болот жалпысынан. Ошол 50 рубльду алып чыгарып алсаңар болот. Бул Киви кошелекке чыгат. Киви кошелекти автоматически эле номериңерди жазып чыгарып алсаңар болот. Азыр мен чыгарганды көрсөтөм. Ал эми реферальный ссылкаңарды алыш үчүн мына «Массовое приглашение» дегенди басасыңар дагы, ушул жерден силердин реферальный ссылкаңарды берет. Азыр мен өзүм немесиме кирейин, өзүмкүнө кирейин азыр. Мынакей, достор, өзүмкүнө кирдим. Эми «Вывод средства» дегенди басабыз. «Вывод средства» дегенди басып туруп, бул жерге менде азыр баланста 46 рубль бар, 46 деп жазам. Мынакей, кошелегим автоматически чыкты, себеби мен буга чейин. Акча чыгарам, ошон үчүн бул жака жазылып калат. Эгерде кошелекту өзгөртөм десеңер, анда «Изменить кошелек» деп туруп өзгөртүп алсаңар болот. Андан кийин «Подтвердить выплату» дегенди басабыз. «Выплачено» деп эле автоматически кетти. Мынакей, дароо келди Кивиге акчасы. Бир күндө ошол жалпысынан үч жолу чыгарсаңар болот экен акчаны. Жалпысынан үч жолу чыгарсаңар болот. Мен уже бир жолу чыгардым, азыр дагы эки попыткам бар экен. Бир күндө үч жолу чыгарсаңар болот. Минимальный сумма 10 рубльден баштап чыгат. Мындай суроолорго жооп бере албагандар коркпой эле и меники эмес экен дебей эле, реферал кылып, кошумча акча тапсаңар болот. Себеби ар бир рефералга 1 рубльдан төлөп атат. Мынакей, Кивиден көрсөтүп коеюн. Азыр мына 46 рубль уже түштү дароо, моментально. Мынакей, 15 рубль дагы түшкөн эрте түн жарымда. Андан кийин азыр 46 рубль түштү. Мына, «Выплата бот» деп туруп турат, көрдүңүздөр. Андыктан шашылып иштеп алыңыздар, себеби бот төлөп атат, акча берип атат. Мен азыр ссылкасын описанияга жана комментарийге жайгаштырып коем. Сөзсүз түрдө Телеграм барлар кирип туруп, стартты басып, хотя бы капчаны терип коюңуздар. Рахмат. Темадан тышкары, достор, жакынкы күндөр мен группа Телеграмданбы, Ватсаптанбы, кайсыл жактан түзөйүн, комментарийге жазып коюңуздар. Кайсыл сиздерге ыңгайлуу, Телеграм или Ватсап, группа түзүп, ошол жактан криптовалютада бекер акчаларды алууну кантип алабыз, ошол жөнүндө группа создавать этип үйрөтөм. Ошо комментарийге жазып койгула. Ошо азырынча пландап атам. Телеграм ыңгайлуубу же сизге Ватсап ыңгайлуубу? Кайсыл добуш көп болсо, ошол жактан группа ачылат, бекер үйрөтүлөт баардыгы. Мына ушул акчалардын, долларлардын баардыгы, мен бекер акчаларды алып атам. Мындай оңой, жеңил жолдор менен эле алып алсаңар болот. Ошо кантип алабыз, кантип бекер раздачаларды иштейбиз, ошолор жөнүндө дагы бүт баардыгы үйрөтүлөт ошол группадан. Мына, мен 45 долларды ошол бекер раздачалардан эле алдым, достор. Кудай буюрса, ошо силер деле ушундай акча таап иштесеңер болот. Бир күндө, 2 күндө эле чыкты бул 43, 98, 44, почти 44 долларды мен бир эле раздачадан алдым. Дагы ушундай раздачалар тез тез болуп атат. Ошолорго катышып, катталып, кандай шарттарды аткарыш керек, ошол шарттарды чогуу, кудай буюрса, үйрөнүп иштейбиз. Ошондуктан сөзсүз түрдө дагы бир кайталап кетейин: комментарийге ошо Ватсап же Телеграм деп өз ой пикириңерди жазып койсоңор, жакынкы күндөрү ачам группаны.